Эми караңыздар, скачать с Ютуба, Ютубтан скачать этсек болот. Бул жерде дагы сонун приложениялар бар да, сиздер билбейсиздер да. Эй, канчалык оңой ушундай интернетте иштеген. Бул жерде да поисктейбиз. Мисалы үчүн, Мирлан Батырхановдун видеосун көрүп туруш керек же болбосо дагы эмне жерде Фаберлик ТВ деген бар, вообще жакшы көрөм, ушул жерден да видеолорду көп алам да. Фаберлик ТВ эмне болуп кетти? Фаберлик ТВ, мына каналы чыкты, каналына киребиз. Каналына киргенден кийин видеолору «Биомика, очищение и баланс» дейт. Мына жаңы неме боюнча чыгыптыр, ошону көчүрөлү. Биомика боюнча 1 мүнөт 40 секунд экен. Ачабыз, «Смотреть» деп. Көрүп аткан мезгилибизде караңыздар, скачатьты баспайбыз, все равно без толк. Муну Телеграмга поделиться этебиз. Поделиться этиш үчүн мына «Поделиться» деген кнопканы басып койдук. Анан кийин Телеграмга, ой, адашып басылып кетти, Телеграмга баягы немебизге, Ютуб Сейвер дегенибиз бар го, скачать с Ютуба, мына ушул жерге жиберип койдук. Бул бизге Телеграм бот даяр кылып чыгарып берди. Караңыздар, предлагать этип атат, кайсы форматта көчүрөйүн деп атат да: MP3 деби же болбосо просто картинкасынбы, же мындай качественный кылып көчүрөйүнбү, же качествосу жок кылып көчүрөйүнбү деп атат. Монда алып качественный көчүрө бер деп коелу. Мына предлагать этип атат, көчүрбөйүнбү деп. Караңыз, мынуну басып коебуз. Мына көчүп баштады, көрдүңүздөрбү, айланып көчүп атат. 15,2 мегабайт экен. Мына 8, 9, 10, 12, 15, 13, 14, мына көчтү, уже көчүп бүттү. Биздин бул Телеграмга түштү да. Эми баягыны чоңойтуп, мындай ачабыз дагы, үч сызыкты басабыз, андан кийин «Сохранить в галерею» дейбиз. Галереябызга сакталып калат. Барып карайлы эми галереябызда, Телеграм деген жерден. Сиздер мындай кылып издесеңиздер деле болот. А так мынакей «Новый» деп чыгып калды, болбосо Телеграмдан табасыздар да. Мынакей общийден деле чыгып калды биомика. Эми ушуну дагы деле группаларыбызга таркатып коебуз. Буларга таркатпай турайын, башка сөздөр жазышым керек. Вот так. Легко и просто, легко и просто.